Боркер мериминде Аллах Таалана аты менен баштайбыз. Ушул кечкен айсыкка жетишкен Кудайга миң деген шүлөрдү айтабыз. Жана өзүнүн үлгүсүн өрнөгүн калтырган сүйүктүү пайгамбарга салам салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, эфирден айсыкат программасы сиздердин кызматыңыздарда түз эфирде Темирлан Ахматов. Бүгүн сиздер менен биз ушул Кудай буйрса бак даават жөнүндө сөз кылабыз. Ушул бүгүнкү биздин темабызды ачып берүү үчүн ушул Орто Азия Багбандар Союзунун төрагасы Абдулла Ташиевич жолдо келатат. Бираз кечигип келатат, тыгында калып калды окшойт. Ошондой болсо дагы биздин сүйүктүү устазыбыз келген, дин аалымы Биралажы Сайпиев устазыбыз келген. Ушул бак даават жөнүндө сөз кылабыз. Биз менен аягына чейин кала бериңиз. Ассаламу алейкум устаз, кош келдиңиз. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Жакшы. Устаз, Алла ыраазы болсун. Биринчиден ошол убакыт бөлүп келгениңизге чоң рахмат. Анткени ошол баягы көп аалымдар бар. Анын ичинде ошол баягы чарбаны сүйгөн, анан кээбирлер тил менен айтат, кээбирлер амал менен жасайт. Анан ошо амал менен жасагандардын бири сизсиз. Жылда ушул баягы бир карасаңыз жүзүм отургузуп атасыз, бир карасаңыз көчөт, бир карасаңыз дагы бөдөнө багасыз, чыгылса мындай үйүңүз көрсөк мындай толгон токой бир мындай хикматтар бар да. Анан бүгүнкү темага бир токтолуп берсеңиз амандашып. Ассаламу алейкум урматтуу туугандар, баардыгыңыздар амансыздарбы? Алланын тынчтыгы, аманчылыгы болсун сиздерге. Мактоолорду Аллага айткандан кийин пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга салаваттар айталы. Бизге жараткан Алла Таалам жарык дүйнөнү берди. Ушуну бүт тартипке салуу бул жарык дүйнөнүн тадбири деп коет. Алла субханаха таалам ушундай тадбир кылып турат да. А бизди Алла Таалам жарык дүйнөгө ушул башка макулуктардан айырмалап акыл берип адам кылып койду. Бүт жаратылыш адам затыга кызмат кылат. Ошолордун ичинде бак дарактар. Бак дарактар булар кадимкидей эле жандык, өсүмдүк. Алар дагы кичинекей түйүлчөктөн баштап, данектен баштап чоң чоң асман тиреген бактар болот. Булардан бизге пайдалуу эң жакшы кычкылтектер чыгып турат. Алардын мөмө жемишинен биз пайдаланабыз. Бир аалымдан сураган экен, кыска сөз менен ушул Алланы танытып койчу дегенде айткан экен, мынау тыт дарагы дептир. Тыт дарагыны бал ары жесе бал чыгарат, курт жесе жибек чыгарат, уй жесе сүт чыгарат деген экен да. Ушул бир эле жалбырактан. Ошонун үчүн бактар эки түрдүү болот, мөмө бере турган жана мөмө бербей турган. Кандай болсо дагы пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам айткан, кыяматтын күнү болуп күн кыбла тараптан чыгып калса деле бак тигип кое бергиле деген, уланта бергиле деген да. Анан экинчиси хадиси бар, пайгамбарыбыз хадисинде айтат: кимде ким бир бак тиксе же эгин эксе, ошол бактан куштар, жаныбарлар же адамдар келип ооз тийип жесе, бул садака деген да. Садака деген. Ошонун үчүн бактын өтө касиети көп. Бул бак бейиштин бизге алдын ала Алла Таалам жиберген белгилери да. Эгерде биз бак жебесек, мөмө жемиш жебесек, бейиштин ичиндеги рахаттарга адамдар күмөн кылып калмак экен да. Бунусу алдын ала келе жаткан жасалмасы, чыныгысыны биз асылыны бейиште жейбиз да. Анан айтат экенбиз ошол жерде, Бишкекте жегенден бул таттуу экен деген суроолор сөзсүз бири бирибизге берет экенбиз да бейиштечи. Баракелде, мынакей буюрса теманы ачып бердиңиз, Алла ыраазы болсун. Анан бул бак даават дегенде ушул темага да өтсөк, Кудай буюрса ушул биз чоң иш чара уюштуруп атабыз 26-сында, Кудай буюрса жума күнү ушул 8:30 Чуйкарбинкада чогулуп, ушул Жусуп Бала Сагынов атындагы Улуттуу университеттин студенттери жана мугалимдери, Султан Мамбетқалиев атындагы Чүй университетинин мугалимдери, студенттери жана ошондой эле Кыргызстан ислам университетинин студенттери барышат. Жана ошондой эле депутаттар, министрлер, коомдук ишмерлер, дин аалымдары, Эрмек Танайулу, Билалажы Сайпиев, Абдулла Ташиевич баштаган жалпы жоон топ барып ошол жака, Каралтада Индон бар, ошол жака буюрса барып көчөт отургузабыз. Ал көчөттөр дагы ошол Түркиядан келген сапаттуу сертификаты бар керемет сонун көчөттөр. Буюрса биздин ошол иш чарага катышам дегендер болсо 772-12-14-45 номерлерине байлансаңыздар дагы болот. Анан устаз, мынакей сонун нерсени айтып бербедиңизби азыр? Ушул баягы мөмө берген, анан бербегени бар. Анан адам деле ушундай пайда тийген, тийгизбегени бар экен. Анан ушул баягы мөмө дегенде бак даават деп атабыз. Кудай буюрса ошол жерге барып көчөттөрдү отургузсак, эми ал тагдырдын ар кандай тагдыры баягы жазылган апалар, эжелер отурат, өзүңүз да барып келгенсиз. Анан ошол жерге бизге эмне жетишпей атат деп ойлойсуз? Ал жерге биз сөзсүз жардам беришибиз керек. Ал жердин директорун мен тааныйм, врач киши.
10 чакты сатурниги бар экен. Айлыктар деле бол болгон бир нерсени айтканда 7000 8000 ошо биз барган жылдарычы. Ага эчтеке келбейт да. Анан ал жерде дары дармекке муктаж экендер. Эркектин кийими болобу, аялдын кийими болобу айырма жок экен аларга. Ошо негизи бүтүн кийимдер керек экен жылуу. Анан бут кийимдер болуш керек экен, бирок жумшак болбосун деди да, мочалка окшогон баягындай сланцтарчы, аны кокус тиштеп эме кылып алышы мүмкүн экен да. Ошонун үчүн катуу подошвалуу мындай бут кийимдер керек экен. Анан негизи ал жерге жардам продукта жагынан башка биз ошол кезде эми алып барып продукта менен кийим кечек алып барганбыз а. Ооба. Эми ошол жерге барып баягыларга мындай территориясы болсо, сиз айткандай бак тигип ошол жерге мына мен көрүп калдым, сиздин эмеңизге кошулдум да мен да кече күнү. Көп адамдар өзү жекече спонсорлук кылып туруп, эң аягында менин списогум турат. Сиз 50-үнчү болуп кошулдуңуз. 50-үнчү өзүмдүн салымымды кошуп, мен да барып келейин, как азыркы тилде айтканда волонтер деп коеюн, ушундай сыяктуу баягы. Алла ырза болсун. Алла үчүн барып келели деп ушундай кылып атабыз. Жакшы, урматтуу бир туугандар, абдан бул устаз айткандай, ал жерде ошол мөмөгө биз мындай кайырмак берейин деп атабыз. Анткени ошол жердеги биздин апалар 250 аялзат апалар жашайт. Алар буюрса ошол көчөт өнүп өскөндөгү мөмөсүн жеп, арткандардын башка сатып кийин келечекте. Ушундай балдар үйү, карылар үйү 17 мекеме бар да, мына ошолорго дагы келечекте жакшы бир демилги болсун деп атабыз. Министр өзү да колдоп атат. Садыр Норгожоевичтин дагы мурас деген керемет ошол жашылдандыруу боюнча дагы приказ чыккан. Андыктан жакшы ишке жарышып калыш керек устаз. Жакшы ишке жарышуу деген эмне? Эми биз көчөттү алып барып бакты тигип коебуз, бирок ошол жерге жакшы агроном керек. Аны алып эчтеген баккан бир түшүнгөн адам керек да. Ооба. Анын үчүн ал адис болуш керек. Мына азыр чымчык сойсо да касап сойсун деп Абдулла Ташиевич өзү келмек, ал келгенде дагы кенен түшүндүрүп берет, буюрса эфирибиздин жарымында келип калат. Анан бул багыш деген сөз муну угут деп коет да. Багыш өтө кыйын. Ошол жагыны адистерден сураш керек. Мен билген адистерден мынагул биздин Ахымбаева Алматинка көчөсүндө ботанический сад бар өйдө да, өтө чоң. Бул союз маалдан бери. Ошол жерде бир адис менин классташ кызым бар. Ал жерде Имаралиева Тиллахан Шамшиевна деген сөз да. Имаралиева. Ошол бүт бак кайсы мезгилде кандай эмне бериш керек, бул профессионал да. Кыргыз кесипкөй илимдүү илимдүүлөрүн ичинен көп эфирлерге чыккан, ушундайлардан кеңешип туруш керек. Абдулла Ташиевке окшогондордон таза көчөт алыш керек. Мен бир мамлекетти билем, Австралия. Австралияга эчтеке киргизбейт экен өсүмдүктөрдөн. Данек да, жаңгак да, семичке да эчтеке киргизбейт экен, бадам да киргизбейт. Эмнеге десе паразит алып келесиңер депчи. Демек билип коюңуз, ушул өрүккө, данекке, баягы фистяшкага аралашып келген паразит бир мамлекетке зыян тиет деп өткөрбөйт экен эмеденчи. Баягы нашаны өткөрбөгөндөй өткөрбөйт экен да. Ушундан түшүнсө болот да, кандай агро сектор кандай өрчүгөн да. Жакшы. Дамыл айткандай, ушул азыркы ушул дамыланын айткан эң маанилүү маселе да, анткени ошол Түркиядан келген көчөттөрдө сертификаты бар, ошол тез арада мөмөрө турган. Анан баягы мөмөсү да керемет экен. Анан азыр ошол Абдулла Ташиевич айтып атпайбы, отун экпегиле эле, көчөт эккиле депчи. Көчөт эккиле. Ооба, анан кээде чындап билбесең ошондой болот экен. Анан Абдулла Ташиевич да ошол мекемеге барган, мекемеге барып көрүп, ошол жердин жерин көрүп, текшерип, анан бул жака биз эмне кылалы, бир 2-3 гектарга бак көчөт отургузалы деп демилген ошол киши да көтөргөн. Анан ошол киши өткөндө ошол тиктокто түз эфир кылып атып эле ошол номерлерди берип, ошо М-банк 705 12 14 45 номерлерин берип, анан ошондон акча чогулуп, азыр бир 55 000 тегерегинде акча чогулуп калды. Кудай буюрса ошонун баардыгына көчөт алабыз. Жерлер дайындалып атат, урматтуу бир туугандар. Анан ошол мекеменин ошол мүдүрү Эралиев Темирбек Темиркул Өзбекович деген да аябай ишкер экен сиз сыяктуу. Мындай менеджер, баягы агрономдор менен иштеген көрүнүп турат. Карасаңыз, баягы ал келгенден баштап көп иштер жасап салыптыр. Терезелерин ооштуруп, баягы багып отургузуп атат. Тиги Яшар менен барып туруп жатакана салып атат. Ушундай баягы биз барганда эле түтүктөрдү алмаштырып аткан. Мамлекеттен бир тыйын албай иштер жасап атат да. Демек ушундай жетекчилер кайсыл жерде болбосун, менеджер болсо гүлдөтөт экен. Анан дамыл ошол көчөт отургузуунун согу канчалык?
Көчөт отургузганын соогу өтө көп болот. Бул бейиш өзү жашыл бакдарактан турат да. Бейишке ашык болуп, бейишке мухабат кылган адамдар бул дүйнөдө дагы көчөт эгет экен да. Жүрөктөрү ушундай гүлгө окшош нерсе болот экен да. Ал эми кайдыгер адам бул дүйнөдө көчөттү карап деле кой, сындырып салат, башка кылып кургатып салат, башка кылат дегендей. Багбан бул өтө көп тармакты билген адам болуш керек да. Кадимкидей бала бакыра баккандай эле ушул жаш көчөттөрдү өстүрүү бул оңой эмес. Мисал үчүн. Шабдалы эгер эккен болсоңуз, шабдалы 3 жылдык деп коет да. 3 жылдан кийин картайып кетет дейт. Тез картаят да эмнеге? Муну 50 жылга жеткирсе болот экен да. Болот, э? Болот экен. Кантип? Анын үчүн бактарын кесип, картатпай жаш нодаларды чыгарып туруш керек экен да. Бул биринчиси. Экинчиси шабдалынын ичинде баягындай ширеси агып турат экен да, мумияга окшоп же тым ар кайрынан эле чыга берет экен да. Ошол мумияны бир каналга салыш керек экен да. Эгерде мында 45 градус кылып туруп сверло менен тешип койсо ошол бир жерден кетет экен да анын. Бул бир. Баягы сыртындагы кожанын ичинде калбайт экен да. Себеби курт кумурска чыгып туруп эле шабдалынын ширесини баягы сыртындагы кабыгы бары кожасы. Ооба. Ошонун ичине кирип кетип эле жеп коет экен. Дене менен тон ажырап калгандан кийин шабдалы куруп калат экен да. Эң таттуу болот экен да аны. Ошонун үчүн курт кумурска чыкпаш үчүн пластмассадан мындай юбкаларды кылып өйдөгө каратып юбкаларды. Анын ичине мындай суу куюп койсоң денесиге жабышкан кумурска кирип баягы бассейнден өтө албайт экен дагы. Карап эле көзү күйүп кайра кете берет экен да артыкачы. Анан кокон гилас. Кокон гилас 5 жыл 6 жыл болгондон кийин кургап дыйканчылар өтө капа болуп атат да. Бунун тамыры таттуу болот экен дагы. Ошо тамырыны курт жеп коет экен. Ал жака өзүнүн угуту болот экен куртту өлтүрө турган, бирок тамырга зыян бербей турган да. Бул дагы билип кое турган нерсе. Андан кийин эмне үчүн шабдалы тез эле кургап калат десе, шабдалынын жалбырагы бар го, ал ят болот экен, уулуу, абдан ачуу болот экен, мал жебейт экен да анычы. Ошол түйүнө түшүп чиригенден кийин өзүнүн тамырыны өзү чиритип коет экен да, кургатып коет экен. Ушуну дайым балдарга тазалатып туруш керек, шыпыртып туруш керек. Асты таза болуп, баягы малды тазалагандай. И үстүдө кумурска түшпөсө анан үстүнө мындай бир баклажкага сассык койлордун куртун дарылай турган киралин бар го, киралинден люстрага окшо илип коюш керек, мынтип шамалда эме болсо учуп келип личинка кое турган көпөлөктөр жакын келбейт экен, жук жакын келбейт экен да. Мына ушундай эмелерди кылыш керек. Мынакей Билал Дамылада мастер класс, урматтуу телекөрүүчүлөр, баягы көргөндөн көрө элейин көп дегендей Дамыла. Анан мен черешнеларга үстүнө жасалма ителги кылып коем баклажкаданчы. Ал айланып турат, мынтип ителгичи. Ал чымчык 1 километрден коркот. Кадимкидей пламастер менен эме кылып коем, тез айлана турган почвенникке мындай кылыпчы. Сиз ушуну Дамыла тартып жанагындай эме кылып бир жасап элге чыгарыш керек экен. Канчалар билбей ушул жедирип алдырып коюп атышат туурабы? Бул дагы бир хикмат, даанышмандуулук десек болот. Анан ушул быйыл сиз жүзүмдү айыктыңыз. А жүзүмгө келе турган болсок, менин жүзүмүм Орто Азияда жок, мактанып эле коеюн. Эгер жеп көрөм десеңиз, августта мени тапсаңыздар Бишкектен, ошондо жедирем жүзүмдүчү. Эң күчтүү жүзүмүм бананас деп коет. Бананас деген сары болот, лимонго окшогон. Мына унаа түстө да. Жеп көрсөңүз укмуш цитрус өсүмдүктүн аромат даамы келет да. Түшүнүп атасыңбы? Ооба. Экинчиси ландыш деп коет. Үчүнчүсү дарья деп коет. Дарья деген чоң болот, ичинде тамырлары көрүнүп турат да. Төртүнчүсү вилис деген 6 түрү бар да. 6 түрү бар. Бул мускат даам берет. Анан базарда мисалы үчүн бизде Өзбекстандын эң жакшы жүзүм бар, Хусейни деп коет. Анан дамский палочка, анан кызыл жүзүм. Бул үчөө Өзбекстандыкы. Булар эми Кудай берген, бизге мурас калган жүзүмдөр да, Орто Азиянын жүзүмү. Анан кийинки келип аткан чоң жүзүмдөр бар, Кытайдан келе жаткан. Ал катуу алмага окшошчу. Жебот адамдар, же даам жок жабар. А менин жүзүмүмдү Кудай кааласа эми муну баягы бал дей берсең жеп көрбөгөндөн кийин түшүнбөйт. Жеген да жебеген да арманда. Көчөт эле кымбат да, Польшадан келген. Бир көчөт эле $20 болгондо 1800 сомдо бир эле көчөтүчү. Бирок мага Кудай таалам берди. Көбөйтөм иншалла, Кыргызстанга жайылтабыз. Алла ыраазы болсун. Машалла, мынакей алла ыраазы болсун.
Sonun nesini ayıp verdiniz? Bayağımday, abla taşı ayıtkanday, otun oturuspay, mümü oturusak mümü oturus deyil masede. Bayağı sandan sapatka. Sapatka ötüşkü. Sizde uşul kança tüp köçötünüz var üyde? Emni kamalarınız var? Agarotum özü bolğunu 5 sotu gele, bayağı arıstan kartayganda ağaç eğin ayağı özü karmap jep jürüp kayberen derdi. Anan aldan küştön taygandan kiyin, bayağı ünkürge kirip jatı olatken da dostları kelse, alarda akırın çekeden cep koyu oturuverdikken de tanıştarı surap gelse hiç den soluksan. Oşonday bolup kalbayın dep agarotumdu men kvartira sala koyuptum. Aldıyla bitpey turat. Birok bakka kalgan mana şunça bir buyağı 2 metr, buyağı 6 metrlik yerim var. O şerge tiktim yüzüm dördü. Ayabay jakşı da Kudayım buyursa. Jakşı ustastar, hurmatlı bir tuğandar şol Marvadan TikTok'a da girip like'tan bazıp sunuş pikler bol jazıp turabız. Анткени баягы жакшы ишке ким себепчи болсо аткаргандай сооп болот дейт да. Мен бир эме жүзүмдүн бир секретин айтып коеюн, балким пайдасы тийип калат да. Жүзүм мынанты өстү, быйылкы тиккен көчөтүңүз өстү 2,5 метрге чейин. Андан 1 жыл күнгө коюп койсоң бул пышат. Муна денеси чи пышат. Эмки жылы ар 20 сантиметрден буяка бактап чыгат да. Мунака чыккан бутакты 1 2, 3 bütür koyup kesip salasın. Bir yaka çıkkanda 1, 2, 3 kesin. 1, 2, 3. Ana bir cuma, 2 cuma kütüp dursanız, 3 bütürden kaysınızı çoğun bol oturaması, o şunu kaldırıp, 2 önü kesip salasın. Ağır bir butaktın aslından, 1 kilogramdan 2 kilogramga çeyin baş alat bayağı çeyin. Bu bir yıldığında. 2 yıldığında 2, 3. 7 yıldık bolgonda cüzüm. 7 butak kaltırası da uzun butaktan. Kalganların da balıktın kavurgası koşup getirir. Her birinin tüyünde birden eme bulur. Bunu agrotehnikasını anan bayağında oruslar etmekçi formaga keltiriş için bunda sürötke keltiriş için okuş gerek. Tamam, okuhans bu ece atanastan kalgan tabirik. Men kızıgam. Men her bir nerseni, her bir nerseni либо эленерсенин необычныйга кызыгам да. Тоок баксам деле, көгүчкөн баксам деле, бөдөнө баксам деле, кекилик эмне баксам мисалы үйдө. Машинанын деле бардык нерсенин необычныйга кызыгам да. Анан неге? Ошо досторго келсе ооз тийгизип, досторго мындай, мындай. Ушул да бир бул дүйнөдө бирөөгө бир аз болсо да жүрөгү кубаныч салыш да. Тамла бир мындай сизде мындай мен таң кала берем кээде ошо кантип жетишесизде бир карасаңыз түрмөдө бир карасаңыз ок жайда мешитте медреседе мындай кызмат кылып эле жүрөсүз да. Телевизия тиякта биякта анан ошол учурда баягы жетишип мындай убакытты кантип пайдаланасыз? Ооба, менде убакыт Кудайга шүгүр неберелер да билет, бардыгы билет ушул тоо ташка көп чыгам да. Былтыр кыз берем деп жайды эме жазды өткөрүп жүгөрүппүн да. Тойду кылып акыр кызымды узатып жакшы жигитке чыксам чөптөр саргарып кетиптир. А быйыл мына уже 3 жолу барып келдим тоогочу. Укмуш жашыл болуп атат. Керемет, ажайып. Керемет, барам ал жерде кислороддон дем алам, башка кылам, отурам, балдарга тамак-памак кылып дегендей үй бүлөм менен барам, кичине бирдемке даяр тамак көтөрүп алып барам кыска. Орозонун 26-сы күнү кадыр түндөн бир күн кийин бардым. Жашыл болуп калган экен. Ошондон бери жума сайын чыгып турам. Природага. Алла разы болсун. Бул эми баягы чыгып эле тим болбосун ал жерде жүрөк дес алдырып, анан ошол Алла Тааланын жараткан нерсесине дагы шүгүр айтып, анан китеп жазып, баягы сиздин китеп жазып бир хикмат деген бир эмнеңиз бар эле. Ооба. Бүтүп калдыңызбы? Ал бүттү. Басмаканага бериш керек да. Ошо андан бери дагы бир 10 чакты эме кошулуп калды үстүнөчү. Икаялардан кошулуп калды. 10 чакты. Ана ошол мына Карабалтада ассалам алейкум дейт, урматтуу бир туугандар, WhatsApp номерлерди иштеп атат. Ошол суроо, сунуш, пикирлер болсо жазсаңыздар болот. Ошол бүгүнкү сиздер менен биз бак даават жөнүндө сөз кылып атабыз. Кудай бир сөз 26 апрель күнү ошол 8:30 Чүй Карпинкадан кетип атабыз. Кудай буюрса ошол Карабалтага барып, ошол биздин 250 апаларыбыз жашаган жерге, мекемеге барып, Кудай буюрса көчөт отургузабыз. Көчөт отургузууга салым кошом десеңиздер. Байланышсаңыздар болот. Эгерде М-банк аркылуу котором десеңиздер 705 12 14 45 номерлерине которсоңуздар да болот. Эми бул баягы Алланын ыраазылыгы үчүн эл көрсүн эмес. Устаз, мындай эки нерсе бар. Эми көчөт отургузуу болсун, башка болсун. Алланын ыраазылыгы үчүн деп кантип ниет кылабыз? Анан эл көрсүн деп кылса эмне болот? Ниет жөнүндө ар бир амал ниетке жараша болот дейт да. Биз бул нерселерди чындыгында Алланын ыраазычылыгы үчүн кылышыбыз керек.
Экинчиден биздин мамлекетибизге жашылдандырууга салымыбызды кошкон болуп эсептелет да. Муну суу аябай көп болот. Муну бир жагынан садакай жария деп коет. Жария деген сөз бул дарыяга окшоп агып турганда ошол мөмө жемиштер те картайып кесилип кеткенге чейин сизге тасбих айтып суу жетип тура берет да. Ушул жагы бар. Мунун аябай пайдалуу жактары көп. Нурсултан деген биздин ушул TikTok-тогу көрөрман жазып атат. Дамыладан Аллах ыраазы болсун. Өтө жакшы сыфаттары бар. Аллах сизден ыраазы болсун дейт Кудай Таала. Сизден да ыраазы болсун. Анан устаз ушул баягы алымдар эми ар кандай өзүнүн баягы илимин зекетин берип жүрөт да. Анан сиз мынакей азыр ушул бак боюнча дагы көп нерселерди айтып бердиңиз да. Анан эми муну түшүнгөнү бар, түшүнбөгөнү бар. Анан ушул жакшы көчөт отургузуу боюнча мынакей сиз жанагы анан ниет кылып атпайсызбы? Досторум жесе, туугандар жесе депчи, неберелер жесе деп ушул эрки атаалар ушинтип өлүп бара жатса деле көчөт отурушкан экен. Эмнеге? Ошол садака болот да. Анан мисалы үчүн менин буга чейин да бир мындай эфирдин аркасында да айтып калдыңыз. Азыр көчөт отурушкан жериңизде ошол түлөөсү дагы, тою дагы, башкасы дагы болот депчи. Эми ал балалык кез. Союз мезгилде 83-84 жылы, мен 70-жылы болсо 13-14 жашар өндүрүштүк бригада деген болгон да бизде. Жаштар өндүрүштүк бригадасы 3 ай иштейбиз. Анан күзүндө биздин агайыбыз Кавказга алып барып апельсин жедирип келчи да, Грузияга, Азербайжанга алып барып же Каспийге алып барып, Одессага алып барып, эми ошолго барабыз деп биз дагы ошол өндүрүштүк бригадада иштегенбиз. Анан бизди тиги Шивели деген жерде Мустафа деген бир лесниктин колуга жөнөтүштү. Ал жерде вагонеткаларда жатып иш кылдык. Мында белде ашуу, бул жагы Кара Шорого ачат, биягы Хайдаркан. Анан ошол жерде анан биз көп балдар, окуучу балдар карагай тиккенбиз, арча тиккенбиз, анан ак кайын. Ошол жердин азыркы аталышы ак кайын. Быйыл толук 40 жыл болду ошогочу. Баракелде. Биз ошол жерди колубуз менен дыты 75 айдап берген, эгип анан колубуз менен отогонбуз да, кетмен менен. Мына ошого азыр карасаң канча адам ырыскы таап атат. Ал жерде пикниктер өтүп атат, туугандар жолугушуу болуп атат, башкалар ал жерди арендага алышып мамлекетке пайда түшүп атат, туризм өрчүп атат дегендей. Өткөндө барып аябай өзүм суктандым да, токой болуп калыптыр да мынандай биз иштеген жерлер. О Теңирим, өзүң жалгай көр. О Теңирим Кыргызстанды корго дейт. Биякта бизде ошол мынакей бир топ суроолор, сунуштар келип атат. Сизден Аллах ыраазы болсун. Жума жүзүм бышканда сиздикине барып буюрса жеп кетели, оос дейли деп атат буюрса. Сөзсүз көчөтүдөн бер деп айтат. Мына мен айтты дейсиз. Кудай буюрса. Мынакей ошол жанагы жакшы нерсени алып келип отургузуш керек, э? Отургузуш керек. Мындай жакшы нерсе болсо жакшы да. Анан Аллах ыраазы болсун, биякта көп сизге каалоо тилектер келип атат. TikTok'тан дагы Кудай буюрса. Анан устаз ошол мынакей көчөт отургузган, бак отургузган ата бабаларыбыз, чоң ата чоң энелерибиз баягычтан өтүп кетти. Бирок өтүп кетсе дагы аркасында көчөтү калды. Анан ошол ал көчөттөн куш жеп, адамдар жеп, айбаны болсун, көлөкөлөсү дагы соо чоң. Бир аксакал жашы 80 ашып калган, бак тигип атыптыр да. Анан адамдар сурапты да, сиз эмне бул эми канча жылда берет? 20 жылда. Сиз жетпейсиз да, ошо 20 жылга өмүрүңүз жетпейт да эми десе, мен атамдардын тигип кеткениге, чоң атамдардын тигип кеткен мөмө жемишини жеп анан өмүрүм аяктады. Эми мен да тигип коеюн, менин неберелерим жесин деген экен да. Ошонун үчүн бир бактын жакшы жетилиши үчүн 10 жыл, 15 жыл убакыт керек да. Анан дагы бир 30 жыл мөмө берип туруп анан кете берет да картайып. Жакшы устаз, анан ушул дайыма ошол устат катарында мына имам дамыла катарында ушул балдарга, неберелерге үйрөтүш үчүн, жаштарга үйрөтүш үчүн кандай амалдар кылыш керек көчөт отургузуу боюнча? Анан бунда көчөт отургузууда көзү бар, э? Мындай көзү деп коет. Көчөттүн бардык көчөт бүт эле көчөт. Кара, бүт эле көчөт кичинекей данектен башталат да. Ал данек караңгыда өсөт, топурактын астында. Жерге өнүп чыгып, өнүп чыккандан кийин анан мына ушунча бир 10 сантиметр жерден кыркып туруп анан башка сорттогу көчөттү ошол жерге эмне кылат? Улайт да. Улаганда өзүнүн жынсыдан болуш керек. Өрүктү өрүккө, шабдалын шабдалга. Анан помидорду эмеге, картошкага улабайт, өзүнүн жынсын өзүгө улайт да. Шарият боюнча. Шарият боюнча ошондой.
баягындай гибрид кылам деп баягындай мутация болуп мындай эмени бузбаш керек да, природанын дагы эмеси бар. Алчага, өрүктө. Алчаны алчага, өрүктө өрүккө, шабдалын шабдалы. Бирок жакшы сортуга улаш керек да. Анан эми ошондой. Анан мүмкүн болушунча местный тамыр болсо, жапайы тамыр болсо, ал жакшы берет. Мисалы үчүн жапайы алмурут бар, жапайы черешне бар. Ошолорго башка жактан алып келип уласаң, бул жакшы болот да, өзүн өзүгө. Алар жооз урматтуу бир туугандар, Кудай бирсе мынакей ошол эфирибиз өтө кызып атат. Суроо, сунуштар өтө көп. Ошондой болсо дагы азыр буюрса биз бир аздан кийин жолугабыз, урматтуу бир туугандар. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз бүгүн бак даабат жөнүндө сөз кылабыз. Биздин коногубуз дагы Абдулла Ташиевич да буюрса келип калды. Буюрса биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу бир туугандар, Кудай таала тилекти аларды кабыл кылсын. Ар бир амал ниетке жараша болот дейт. Андыктан ушул ниетти бекем коюп, буюрса ошол 26-апрель күнү жума күнү Кудай буюрса Каравалтага барып, ошол жерде 250 биздин апаларды сүйүндүрүп, ошол жерге багып отурбайын деп атабыз. Саат 8:30 ошол Чүй Карпинкада чыгабыз. Буюрса салым кошом дегендер болсо 705-12-14-45 номерлерине байланышып, М-банктан да которсоңуздар болот. Азыр биздин устазыбыз келип калды. Ошол Орто Азия Багмандар союзунун төрагасы Ташиев Абдулла Ташиевич. Ассалам алейкум, кош келдиңиз. Алейкум ассалам. Саламатсыздарбы? Мына бизде Байма бай чакырып, мына ушул бак даабатка силердин салымыңар аябай чоң. Бизде мына элге тааныштырып, чакырып, бизге суроолорду берип, түз эфирде суроолорду алып берип, ошолорго биз жооп берип, мына ушул силердин ушул студияңар дайыма иштеп, жакшылыкка иштеп, дин таркатууга, мына ушул Кыргызстандын экономикасы болгон ушул айыл чарбага силердин дагы көп көмөгүңөр тийди. Биз силерге ыраазыбыз. Анан ассалому алейкум. Жалпы биздин студия, ушул биздин көрөрмандар, саламатсыздарбы? Силер менен ушул кайрадан ушул студияда жолугушканыбызга аябай кубанычтабыз. Алла ыраазы болсун. Биринчи ырасы билдирет ушул жалпы жамааттын атынан, анткени биз сурандык, ушул телекөчүлөр чакырды да, сурандык мына Оштон. Бүгүн билет жок болсо да, билет таап кымбатына карабай силерди сыйлап буюрса учуп келди. Мына кечиксе да жетип келди, Алла ыраазы болсун. Анан сизге таң кала берем да, Абдулла аке. Мен билгенде бир жарым миңдей группаңыз бар экен. Үчтө жанагы райондор, айылдар, группаңыз ушунун баарына жетишип, сабакты берип, тынбай тияктап, биякта чуркап жүрөсүз. Анан негизги ушул бак даабаттын маани маңызына токтолуп берсеңиз. Эми бул бак даабатты негизги эмеси акыркы эмеси бул дагы шариятка алып барып такалат да. Бул эгерде биздин ушул элибиз бакубат жашаса, бул күнөөгө барбайт да. Күнөөгө барбайт. Күнөөгө барбаган эл бул деген эң бактылуу эл да. Анан биздин негизги максатыбыз ушул кыргыз эли ушул бакты отургузса, ошодон бактан береке тапса, мына ошол жерде иш менен баардыгы алек болсо, анан ошол эле чыккан бактардан чыккан азык оокаттарды өзүбүз жесек, ден соолугубуз чын болсо, анан кийин адамдын ден соолугу болсо, демек ал бактылуу адам да. Ушунун баардыгы кайра эле барып ушул ислам динине, мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтканда, мына акыркы мына эртең кыямат болот десе дагы, сен бүгүн особняк үй куруп кой деген эмес. Эртең кыямат болот десе дагы, сен мына бир чоң бир машине сатып ал деген эмес. Эртең кыямат болот десе, сен колуңдагы чырпыкты отургузуп кой деген да. Мына ошол бакты отургузуп кой деген ошол короткий бир күндүк сообу, бул эч нерсеге алмашкы сооп деп айтылат да. Ошон үчүн мен дагы айтамын туугандар, ушул хадиске амал кылыңыздар, бак отургузуңуздар. Кыргызстандын азыр 3.5 миллион гектар жери бар, ишке жарамдуу. Ошонун 1.300.000 элдин колунда, 500.000 фонддун жери бар, 1.800.000 гектар жери иштеп атат. Анан ого кошулуп дагы 2 миллион гектардай жерибиз кунарсыз жайыт болуп жазылып калган да. Мына ушуну Садыр Нургожоевичке, мына ушул студияда чоң ыраазычылык билдирип, ошол биздин президентибизге рахмат айтайын.
Ошол биздин бакбандардын сөзүн эки кылбай, алдызыр 614 миң гектар жерди бардык райондордо узак мөөнөткө эң аз дегенде 25 жылга элге бөлүп берип атат. Сонун, не? Сонун. Бул эң башка мамлекеттерде мындай жок. Башка мамлекеттерде Өзбекстан 1 километр турат биздин турган жерибизден. Ар жакка өтсөң 1 гектар жер 40 000 доллардан ылдый таппайсың. Анаке. Собственнике. Ал жерде Өзбекстанда андай жер жер менен разбазары өт эткен эч ким жок. Мына ушуну биздин граждандар туура түшүнүш керек. Бул дагы Алладан берген бизге бир чоң мүмкүнчүлүк. Ошону пайдаланып туруп биз деген өзүбүздүн жерибизди бардыгын жашыл бакка айландырып, ошол эле кезде экономикабызды көтөрөбүз. Мисалы үчүн бир бак бир күндө 2 килограмм эмени баягында чаңды жутуп берип турат бизге. Бизде канча тарап бар? Экология, маселеси. Экология маселеси. Мына ушул эгерде бактар тегиз отургузулган болсо, ошол жерде бир магнитный поле пайда болот экен дагы, тез-тез жамгыр жаап турат экен, кыш-кыштай, жаз-жаздай өз убагына түшүп келет эле да. Азыр мына союз малындагы бактарактардан бизде азыр эмне ошолордун 40% да калбаптыр да. Бардыгын ошол аёосуз кыркып, бардыгын жок кылып, азыр деген кайрадан ошонун ордун толуктой турган мезгил келди. Бирок Кудайга шүгүр, мына ушул мамлекеттин ошол жашыл мурас деген программасы иштеп атат. Кандай иштеп атат? Бирок иштеп атат да. Элдер аракет кылып атат. Бирок ошол жашыл мурасты дагы эртеге мына ушул кара балта дагы биздин иш чарабызга чакырат элек, келип бизге кошулуп, кол кабыш кылып, 73 гектар жери бар экен ошол Индомдо. Устаз, ошо сиздин улай суроолор келип атат, өтө көп болуп атат. Ошо сиз алып келген көчөттөр сертификат кандай, аны сиз айтып атпайсыз, отун эмес, мөмөбекле көчөт деп жанан. Алмурутту, алманы кандай сорттор негиз керек, кайсыл айга чейин эгебиз деп суроолор аябай көп келип атат, ушуга жооп берип койсоңуз. Эми азыр буга биз жооп бере турган болсок, Темирлан, айлап жылда убактыбыз кетет да. Анан көрө студияда менин номеримди жазып алышсын. Айтып койсоңуз. 0550 200 007. Менин номеримди жазсын. Ошог эле ассалому алейкум деп жазса, менен роботтон сразу ответ барат. Сага постоянно келип атпайбы? Ооба. Сен жазган деле роботтон келет. Мен ошол жерде Telegram группабыз бар. 25 000 багбан бар. Фермерлер бар, арашан кой багуучулар бар, тоок багуучулар бар, дыйкандар бардыгынын эмесин Telegram'га киргизип койгонбуз. Ошол жерден бири-бирибизге сабак берип, мына Telegram учитель да бизге. Ооба. Мына ошол жерге кириссин. Тажрыйба алмашып. Ошол жерде бизден бөлөк дагы бир өтө көп агрономдорубуз бар. Ошолор анык жооп берет. Ар бир региондуку ар кандай да, Темирлан. Мисалы үчүн Оштун Кокон киләсе, мисалы үчүн Скина, Зират. Бул жака түшпөйт. Бул жака түндүктүкү Регина менен Кордия. Мисалыга да шапталлар бардык айырмасы бар. Ошондо буюрса кара балтага кандай көчөттөрдү отузабыз эми? Кара балтага менин ушул жеке оюм ушул ассортимент кылып отургузуп берсек. Жалпы биринчи болуп өрүк пышыш керек. Эрте пыша турган өрүк, аркасынан килес, аркасынан шапталы, анан алма, алмадан кийин алмурут, алмуруттан кийин анан зимний алмалар пышып берип ассортимент кылып отургузуп берсек, ошол биздин неше карындаштарыбыз өзүнүн эмеси менен мына базарга эмне чыккан болсо ошону өздөрүнөн алып жей беришет. Жакшы, жүзүмдүн сырын деги эле бактын сырын үйрөнүүгө, сүйлөшүүгө болот деген телефон номер калтырсаңыз да сурана иштейт. Жүзүм жөнүндө аябай шилекейлерин агыстырып койгонсузбу? Номериңизди калтырып кетиңиз. Меники 0772 60 84 91. Мына Кудай буюрса дамылан жүзүм бышканда да барасыздар, эшигин каккылап барсаңыздар көчөтүнөн алып. Бул киши дагы мындай эфирде айтып өтпөдү керемет жүзүмдөр депчи. Анан Абдулла Ташиевич, айтсаңыз ушул баягы мына азыр жерлерди айтып бере бериңизби? Мына жылдан жылга ушул баягы сиздин демилигиңизди колдоп, ишкерлер болсун, мындай эл болсун, баягы агартуу жаатына салым кошуп атпайсызбы? Отун эмес, көчөт жакшы сапатын, сандан сапат көтөрүлдү депчи. Анан азыр ушул баягы Кыргызстанды канча жолу кыдырдыңыз? Кыргызстанды 6 жолу кыдырдык. 6 жолу кыдырдыңыз. Баягы бул эми кыдырыш убакыт дагы чоң маселе. Анан баягы негизги ушул сабактарыңызды дагы ошол интернет желелерден кайсыл жерден алса болот? Биздин сабактарыбыз ошо YouTube'та Бактаабат деген каналыбыз бар. Ошол жерден алса болот. Анан Instagram'да дагы Багбандар Биримдиги деген бар. Ошол жерден TikTok'та Абдулла Ташиевич, анан Facebook'та.
2 группабыз бар. Абдулла Ташиевичтин идеяларын колдо, анан кийин багбандар биримдиги деген 2 группа бар. Ошол жерге жазса эле, суроолор жазса жоопторду ала беришет. Эң жакшысы Telegram. Telegram'da баягы Facebook'a кирбеген, Instagram'a кирбеген жалаң баягы эски агрономдор отурат да. Жакшы экен. Полностью народный метод менен мынау бактарды дарылоо, багулоо ушулардын баардыгын үйрөтүп беришет. Ассаламу алейкум, рахмат баракату. Машаллах, өтө жакшы, Алла ыраазы болсун сизден. Анан ошол жогорку кеңеште да ошол бир демилге кылып сунуш пикирлериңизди айттыңыз эле. Ошондон кийин мындай өсүү, прогресс кандай болду? Баягы өкмөт колдоп атабы? Баягы сөз менен, амал менен, акча менен колдоо деген жактар барго, мамлекет кандай? Эми мамлекет жактан чындыгында айтканда эми мамлекет азыр башка жумуштар менен алеге окшойт. Ушул бизге али эч кандай бир дагы эме мындай кол кабыз же бирдеме кыла элек. Эми может пландарында эми бардыр. Буйруса пландарында бардыр. Бизде эле мисалы үчүн Садыр Нургожоевич биздин көп группаларыбызда бар экен, ал киши дагы өзү аз дагы көрүп атат экен, анын жанындагылар көрөт экен. Балким бизге бир сюрприз даярдап аткандыр. Эми биздин эми ушул биздин мамлекеттен баягында өзүбүздүн жеке эмебизге эч кандай эч нерсе сурабайбыз. Азыр ушул Түркия мамлекетинде, Голландиядан, Италиядан, Польшадан алып келип аткан эле көчөттөрдү өзүбүздө чыгарганы мүмкүнчүлүк жаратып берсе ошол эле. Башка эч нерсенин кереги жок. Багбандар өтө тынч адамдарбыз. Биз ток пейил э. Ток пейил, ызычуу салбайбыз. Баягындай айлык сурабайбыз. Баягындай соцфонддон деле пул сурабайбыз. Эч нерсенин кереги жок. Бизге ошол жакшы сапаттуу көчөт болсо эле, суу жетип турса эле болду, иштей беребиз да. Ошо сабыр кылып, шүгүр кылып. Шүгүр, алхамдулилля, шүгүр кылып иштей беребиз. Керемет. Дамыл айткан иластын тамырын курт кумурскадан сакташ үчүн эмне препарат колдонуш керек дейт табыла. Муну ошол агрономдор билет. Бул мисалы үчүн шабдалынын жалбырагы өзүнө өзү уулап коет да, ачуу болот, аны тазалап туруш керек. Ал эми гүл астын тамыры ширин болот экен да, курт көп жейт экен да. Ошону атайын угут болот экен. Ошону мындай өсүп чыгып аткан өзүнүн катарындагы эмелерден, черешнялардан кеч калып калат экен да. Уже билсең болот, тамыры да проблемасы бар. Ошондо агрономдор билет экен эмне өлтүрөт тамырында, чтобы куртка зыян берип эме гиляска зыян бербей турган препарат экен да буну. Муну сураса адистер айтып берет. Жакшы, анан ошол тиги сиздин көчөттөрүңүздү Бишкектен кайсыл жактан алсак болот? Биздин көчөттөрүбүздү мына Новопавловкада Фрунзе 143 деген даректе холодильникте сатабыз. Биздин көчөттөрүбүздү 31 майга чейин кенен отургузса боло берет. Майга чейин. Мына себебинен эле булар күзүндөсү даярдалат. Даярдалып, холодильникке киргизилет, анан холодильниктен сразу холодильникке көчүрүлүп уктап аткан болобу? Уктап аткан болот. Плюс 2 да болот. Отургузгандан кийин, анан кийин бир айдан кийин ойгонот. Ошондой экен. Отургузгандан кийин. Ошон үчүн эч коркпой. Кыжалат болбой, э? Эч ким кеч калбайт. Мына азыр мына ошол индом жөнүндө айта турган болсом, индомдун өзүнүн 73 гектар жери бар экен да. Анан экөөбүз зыярат кылганда экөөбүз көргөнбүз, адам бери түзүк болуп калды деп атасың. Баары бир деле баягы жетишпөөчүлүк да. Мисалы үчүн ал жерде бир күндө баягындай паёгуна бөлүнгөн акча аларды баягы адамды формада содержать эте албайт. Ал акча менен, кичинекей акча менен аларды бардык витаминдерди ала албайт. Мына ошол карындаштарыбыздын балким ошол бакка чыгып иштешип өздөрү деле ал материя кыймылдаса ден соолугу жакшы болуп, балким ошодон көбү балким ошодон көбү айыгып кетет. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо анча мынча неме болуп атканын сабак өтүп, баягыларды кырканы жардам берип караштырып, анан самый эң эмеси, негизги эмеси бул жерде мораль. Булардын өзүнүн 73 гектар жери иштейт да. 73 гектар жери иштеп туруп, ошол жерден мына алма чыгат. Мына 1 гектар бак эң эле аз киреше алып келгенде 1 миллион сом киреше алып келет. 73 миллион сом менен булар деген полный бар жогун корпусун оңдоп мебелдерин коюп бир жакынкы жылдар. А болгону 73 миң адам эле 1000 сомдон акча берип коюш керек да. Тамам ошол 1 гектар жерге
Жолсы 2 гектар жерге, 1 гектар жерге көчөт отурушу үчүн канча акча кетет? 1 гектар жерге эгерде бардык шарттар менен. Биринчиси тосулат. Тосулганда 3000 доллар кетет. Капельный система коюлат. Ага да 3000 доллар кетет. Көчөттүн өзү 4000 доллар. 10000 доллар менен 1 гектар интенсивдүү 3-жылдан баштап туруп, уже сатыкка чыга турган мөмө бере ала турган бак болот да. Сасы баягы ошол интернетте чыгып атпайсызбы ошол жанагы гүлдөп аткан жеринен түз эфир кылып, башка кылып анан керемет да мындай жанандай шурга тисип койгондой. Мөмөлөрүн карасаңыз аябай мындай көзүң да тоёт да көрүп. Анан ошол баягы отун эмес чыны көчөт отурзайын деп атабыз. Көп жашаңыздар дамыла номерин кайра айтып койгонсуз деп сураныш дейт. Мен кайсы номерди суроп атат. 0772-60-84-91. Ушундай урматтуу бир туугандар. Анан Абдулла Ташевич айтсаңыз ушул баягы Кудай буюрса, мына буга чейин сиз баштагандан баштап азыркы учурга чейин сиздин демилигиңиз менен кызыр калган кунарсызлар бир топ көчөт отургузулуптур. Анан Алла ыраазы болсун, буга эми эмгек керек, мээнет керек. Анан Кудай буюрса бир 5-10 жылда ушул темпте кете берсеңиз Кыргызстандын баарына бак отургузат окшойсуз Кудай буюрса. Иншалла. Биз баштаганда 2015 жылы баштаганда багы интенсивдүү бактардын көчөттөрү бир жылда 5000 да сатылбайт эле да. 5000 штук да сатылбайт эле. Эмне себептен элдерде маалымат жок эле. Азыр ошолордун саны 2 миллиондон ашты. Жыл сайын 2 миллиондон кошулуп атат. Кудай буюрса дагы бир 5 жыл дабат кыла турган болсок, биз өзүбүздү өзүбүз жүзүм менен 1% да камсыз кыла албайбыз. Бадам менен камсыз кыла албайбыз, анжир, анар, хурма менен камсыз кыла албайбыз биз өзүбүздү. Мына бизде жеп аткан мынау мөмөлөрдүн почти 90% башка мамлекеттерден келип жатат. Биз өзүбүздү баягы мактанган алма менен камсыз кыла албайбыз, 50% эле камсыз кылабыз. Биз өзүбүздү толук камсыз кылыш үчүн бул деген дагы 10 жыл тынымсыз бардыгыбыз бак отургузсак анан кийин болот бул нерсе. Эми мына эң эле эмеси ушул мына биздикилерге айтып атабыз биз алмага жаман үйрөнүп калыппыз. 100 көчөт отургузса ошонун 90 алма болуп атат да. Алманы азайтыш керек эми. Алманын ордуна азыр жүзүм эгиш керек, хурма, анжир, бадам, мисте ошолорго өтүш керек. Сатса да акчасы дагы. Ооба, сатса да акчасы дагы өзүбүздүн базарды обеспечить керек. Мына Калифорниядан бери Калифорния, каякта биз каякта. Ооба. Ошактан бадам келип атат бизге. Калифорнийский бадам. Караңыз. Карабыз эми каякта Калифорния бизге. Фисташкалар Түркиядан келет. Фисташкалар Түркия, Ирандан келип жатат. Биз өзүбүздү өзүбүз камсыз кылсак эле бир чоң иш кылган болобуз. Ошондо бизде мына өзүбүздү камсыз кыла турган болсок, биз башка бир мамлекеттерге мындай зарыгып, бирдемени күтүп, анан бадамдын бир секретин айтып коеюн. Бадамдын тышындагы сөөгү да сатылат да. Эмнеге пайдаланат дамыла? Аны Кореяга алып кетип, анан пудра кылып туруп, анан крем скраб жасашат. Денени тазалай турган. Денени тазалай турган. Анан жанагы даны бар го, данын сыгып туруп, майын сатсак болот экен. Майынан калган жымыкты тазалап туруп, кургатып туруп, тегирменге тартып туруп, дүйнө жүзүндөгү эң кымбат безглютеновый 1 килограммы 10 доллардык ун болот экен ал. Эгерде түштүк тарапка 2 миллиард бадам отургузуп ала турган болсок, эң аз дегенде майын сатыргенден кийин бизге 2 миллион тонна ун калат экен. Анакей. А биздин потребностибиз болгону 500 миң тонна. 500 миң тоннага тоёт Кыргызстан ун болсо. А тем более мындай полезный ун болсо адан да аз кетет да. Калган сатабыз. Бул деген кен, бул кумтөр, миллион кумтөрдөн жакшы киреш алып келет булар. Демек ушул баягы акыл алчаап бир кеңешип машара алып ушул бакка отурсак Кудай буюрса биздин жашообуздун экономикасы тез эле өнүгөт. Мен бир нерсе кошумчалап кетейин. Малайзияда күйөө балам менен кызым, неберелерим жашайт да. Кызымды лейлекке бергенмин, алар ушул жакта иштешет да. Эки неберем бар. Чакырып калышты, Орозодо барып келдим бир жумагачы. Пальмовый дарак үстүнөн самолет менен түшүп атам, пальма дарак эле түштүк да. Бүт майы дүйнөзүгө экспорт кылынат экен. Анан бир бак бар экен, андан каучук жасайт экен. Каучук дүйнө жүзү боюнча Малайзия 70% каучук менен обеспечивает экен. Медицинский, экологический таза перчаткалар, балдарга жакшы кийимдер, башкалар бүт элестетип көрүңүз. Ушул агро сектор менен эле экономикасы көтөрүлөт. Укмуш шаар экен да. Түндүк түштүк болуп эки аралга бөлүнөт экен, 14 провинциясы бар экен. Бир король, анан премьер-министр башкарат экен.
сөз жок немесиге токойлоргочу. Абла Ташевич, ана ушул азыркы сиз алып келген көчөттөр ушул кайсыл областтарга, кайсыл район, кайсыл айылдарга көп кетип атат. Эми отурулган. Мына Баткендик туугандарга Алла ыраазы болсун. 90% көчөтүбүздү ошолор алат. Анан биздин район Кадамжай. 7% Ош менен Жалал-Абад алат, анан 3% түндүк бөлүү алат да. Болгон 3% көчөт бияка келет. Бияка келет. Мына 200 000 көчөт минимум алып келебиз, а так 300 000ге чыгып кетет. Ошонун бардыгын Кадамжай район только ушулар эгип атат. Демек баягы Баткендик туугандар алар аз болсун, баягы тез түшүнүп, ошон үчүн бизге жакын молдолору дагы билет да, кичине көчөттү түшүнөт. Ошон үчүн сүйлөп. Машалла. Ал жерде профессия бул. Профессия ушундай да. Баткендиктердин бардыгы агроном. Бардыгынын колунан келет. Атадан балага мындай кесип болуп калып калган. Мына эми Ош эми ойгонду. Азыр каракулжалдыктар активный. Мына ушул жылы каракулжалдыктар бир 30 000дей көчөтүбүздү алды да. Жалаң баягы арабтар жей турган Скарлет Супер деген баягы стаканчик кызыл алма, малиновый свет болот. Ошодон 5 000 тонна болсо, Дубайданбы, Бахрейндеби, любой жерден самолет менен келип өздөрү жүктөп кетет экен. Алып кетет. Анан Абдулла Ташевич, ушул баягы малина кулпунай, ушул кайсыл райондорго, кайсыл жерлерге жакшы өсөт, анан ушул кайсыл сорттору жакшы? Өзүм малинаны түндүк эле эгиш керек. Бияк жакшы. Бул жакта жакшы болот. Анан клубниканы дагы бул жакта жакшы болот. Анан кийин мен өзү теплицага каршымын да. Эмнеге? Теплицанын иштеткенде биздикилер пестицид, грибицид, фунгициддерди 100 эсе көп колдонуп жүрөт да. Ошонун бардыгы биздин фильтр аркылуу өтүп туруп, ошол себептен мына окумуштуулар келди да иним, келип сууну изилдеди, бар жокту Пакистандан, Индиядан келип, эмнеге кыргыздар онкологиялык оору менен жыл сайын 5 000 киши ооруп калат экен. 5 000ден кошулуп атат да. 10 жылда 50 000 киши онкологиялык оору менен оорулат экен. Ошонун даже 1% айыкпайт экен да кайра. Ошонун бардыгы уже эме катуу айтканда уже мындай ооруп оор акыбалда. Оор акыбалда болот экен да. Мына ошолордун бардыгын изилдеп келгенде барып такалып туруп ошол пестицид, грибицид, фунгициддерге келип такалды да. Бардыгы ошол агрохимиядан ооруйт экен да. Анан мына ошол теплицаларды теплицаларга мен каршы болгонум, анан эрте пыша турган баягы клубника слубникаларга мен каршы чыкканым ошодон. Адамдарды ооруртуп атат. Слишком много пестицидов, грибицидов и нитратов. Ошону азыр мына сайып туруп, өзүнүн эмеси бар, клубникага сайып чыктыбы эмеси? Текшерип туруп, ошону базарга киргизбей коюш керек. Мына Россия мына быйылдан баштап албайт. Эми биогумустун эми эмеси заманы келет. Сезону келет. Сезону келет. Сиз баягы акча айтып аткан, э? Ден соолукка өтө пайдалуу. Ден соолукка эң пайда ошол биогумус. Биогумус, анан гуминдер. Гумине содержащий препараттар. Булар эң жакшы болот. Анан малинаны түндүккө эге бериш керек. Биз жакта +28 болгондон кийин 85% түшүмүн бербей коет экен. Ысыкта. Ысыкта кайтарып берет экен да. А бул жакта өз убагында пышат экен да. Биздин Кыргызстанга кайсыл өсүмдүк жакшы өсөт, климатка карасак дейт. Биздин түндүккө фундук эге берсин. Миллиардтап фундук. 1 гектарга 1000 штук батат. Бирөөсү күчүнө киргенде 10 килограммдан кем бербейт. 1 гектардан 10 тонна фундук сатылат. Бизде клиент бар. Мудан шоколадный фундук, шоколадный паста жасайт. Дүйнө жүзү ушуну жейт. Керек болсо Америкага, Туркияга, бардык мамлекеттерге экспорт кылсак болот. Шоколад кошуп эле паста кылып коет, ошону кадимкидей нанга тийгизип жей берет. Аябай сонун назык экен. Мына Кытай өтө сүйүп жейт. Ошол эмеге болсо Ош тарапка болсо, түштүк тарапка канча болсо бадам эге бергиле. Эки эле түшүм, ушул экөө эле, эки эле дарак Кыргызстанды миллиардер кылат. Эки эле дарак. А калганы өзүбүзгө жарашасын эгип алыш керек. Жаңгактын семейство бастан экен да экөөдө. Эми эртең биз Карабалтага барсак, жер даярбы, кайерге отургузабыз? Таштак жергеби же кара топуракпы, сары топуракпы? Кечеден бери ойлоном да. Анан эмелери фундамент куюлду дегендей там салганга, эмелер шлангылар, копилкалар коюлду же арык менен суу алып келе ушуга кандай болот эртең? Кудай бирсе ошол даярдап
Қойшты, атайым барып бұрса көш. Отырдастар шол, Абдулатай іштен кеңеш алып, бұрса ағыштар жасаудат. Биогумусты қантып алсақ болот, аларда болуы дейді. Так. Биогумусты қайықтан алса болады? Биогумус аламында өлі жазып қойғылы, азыр биогумус ученіктер 200 мен кешеге үйреткіміз. Анаке. Бардық жерден шығады, бізде барды. Биогумустың бір жеріне айтып қойш керек. Биогумус даяр болғаннан кейін аны компост деп қояды ғой, баяғы дымдап, ішіндегі бар жапай өсімдіктердің емесіні шығарып, ұрықтатып тұрып, аннан кейін елгенген биогумустан ештеңе шықпайды екен да, жапайы ото шөптері шықпайды екен. Ферментері өтеді керек. Ошоны бір сұрап қойш керек та. Ферментация қылыш керек. Етілген бе, етілбеген бе ошоны? Үстіне су құйғаннан кейін де жаңа көк шөп болып шығады ғой. Ошоларды бір сәрі қайра араластырса ле, жанағылар қайра чириптіріп, соның болып компост болды. Илгері сайыз малда, мына біз жаш мезгілде, май айларында зеленый пахата деп тұрып, жашыл майданды дытымен айдап салатыла да. Неге десе ал сүт қайрадан одарылғаннан басқа шөп шықпайды. Кейінгі жылға даярдайды да, зеленый пахата деп. Мұныңдан көп пайдасы, мынасында компост қылғанның бір түрі екен ол дағын. Өзің өзіңе ұғыт қылады. Құрметті ұстаздар, біздің 5 минуттың тегерегінде уақытымыз қалып тұр. Абдулла Тасиевич анан ошол дағы айта тұрған елге сұнышыңыз, қайырлылығыңыз, шақырыңыз қандай? Ошол баяғы бақ көшет, бақты отыру үшін, бақ тауатты өздестіру үшін елде қандай жағдан беріш керек? Бақ тауатты қолдап тұрып, әрбір қырғызстандық гражданин өзінің жеріне мына біз сұныш берген жақсы бақтарды отырғызып, ошодан түшім алса ле, мысалға 5 сотке 60 көшет батады. 60 көшет ең еле аз бергенде 30 килограммдан бергенде 1 тонна 800 түшім шығады бір үйден. А Қырғызстанда ұшында жер үйлердің саны миллиондан ашық та. Мына ошол жерден әр біріне 1 тонна 1 тонна 800-ден продукция шыға тұрған болса, біз валовой продуктымыз 1000 есе ашып кетеді та. Азырқы шығарып атқанымыздан. Бұл бір. А анан бақтауатты қолдос үшін елдердің бардығы ұшыл біздің телеграм каналға кіріш керек дағы ұшыл жерден сабақ алыш керек. Егер де білмей тұрған болсақ, алтын көшет беріп қойса да анда өлтір оласы да. Ұшыл сабақ алсын, білім болмайын, агрономиядан кісіне түшінік болмайын, бақ отырғызу қиын. Сонын үшін білім алғыла. Ассалаумалейкум, Қоқын Гілас Септик, бұйырса еміне витаминдерді беріш керек дейді. Анам баяғыда да ошол биогумус бойынша сұрап жатады. Бұйырса эфирден дағы қайталап көрсеңіздер болады, құдай бұйырса. Анам ошол баяғы сіздің ошол қантип қатталыш керек интернет желі, ошоларды айтып өтесіз ғой деймін. Мен номерім еле WhatsApp-тан жазсын. Қайрадан айтып қойсаң? 0550 20 0007. Ошоға еле бізден жауап барады. Анан мына біз азыр ертеңке іс шарабыз ошол индомдо 250 такай жашаган эже карындаштарыбыз бар экен, энелерибиз бар экен. Булардын баардыгы психически жабыркаган адамдар. Булар деген мына Кудайдын момундары. Буларга булар ичиң атышат. Ичиң атышат. Бул бечаралар эчтеме кереги жок буларга чындап элечи. Анан ушулардын экөөбүз барып көргөндө мен алмасын карадым да. Алмасын карасам алманын бардыгын коробойдон жеп коет экен. Витамини страшный экен да. Мына ошолордун 73 гектар жери бар экен. Ошол мен эфирден пайдаланып ошол 73 миң кыргыздын үй бүлөсү садака кылып үйүнөн. Ошо өзүнөн үй бүлөсүнөн мына садака балелерден сактайт да. 1000 сом ушул Темирлан Ахматовго которуп берсе, ошолордун атынан бир бак барып ошол жерге отургузулуп калса, ошонун түшүмү канча болсо, буларга ошол дарак баягындай чоңоюп, баягындай карып эме болуп садакай жария болуп турат. Садакай жария тынбай сооп тийип турат эле да. Ошону мен ушул кутту студияда туруп суранамын, кыргыз элим колдоп койгула ушул акциябызды колдогула ушул 1000 сом эч нерсе эмес. 1000 сомду азыр мисалы үчүн жөнүнө бир кафеге кирип бир кичинекей кызыңын подружкасынын день рождениясына берип берип атпайбызбы, бар апарып берип кой, подарок кошуп берип койгула деп. Ошого 1000 сом 73 миң киши 1000 сомдон бере турган болсо, ошол индомго ушул канча кызмат кылат? Эң эле аз кызмат кылганы ошол алма 25 жыл болсо, Кокон Гилестер 50 жылдан, сливалар 50 жылдан, берки фундуктар болсо 100 жылдан кызмат кылып берет. Ушулардын баардыгы байкуштарга оокат болот. Мына ошол жерден
түшкөн каражатка булар простынасын алмаштырат, өздөрүнө бир кандайдыр бир керектүү эмелерди сатып алат, бир өтө чоң. Анан биз дагы ошол жерге индомго Куда халаса силерден түшкөн каражаттан такай баягындай постоянный эмеге өткөзүп туруп, ошол индомго өзүмө, мисалы үчүн мен өзүмө, мына Темирлан өзүнө дагы бир бизге окшогон бир 50 киши дайыма мына айына мисалы үчүн бир 100 сомдон чыгарып кое турган болсок, ошол жерде дежурный агроном болот. Ошол суусун карайт, бар жоон карап, ошол жерде айлык чыгарып берип турат элек да. Мына ушундай жактарын карап жасап берип койсок, азыр мына жашыл мурас жакшы иштеп атат. Президенттин демилгеси табылгыс демилге болуп атат. Бирок тилекке каршы мына отургузганда бары эле адырга эле, суусу жок эле, перспективасы жок эле, ал партер эле отургузуп коюп сүрөткө селфилеп эле качып кетип атышат да. Болду, ал дарактын судьбасы эмне болду, эмне болду, ошолордон мисалы үчүн жогорку кеңешке барганыбызда ошондо баягы Токой чарбанын немеси Динара Кутманова айтты эле 6 миллион отургуздук деп. Ошо 6 миллиондон даже канчасы 600 миңи выживать этпептир да уже. Ошонун баардыгы кайра бул мамлекетке чоң зыян да бул. Анан көрөк да мына бактарды адресный отургузуп бериш керек да, дайындоо. Мисалы үчүн айылда бирөөлөр айыл өкмөт бак отургузабыз деп калды, сразу консилиум чогултуптур эле ким бар? Мына жерде бир неме бир сагырлар бар, атасы өтүп кеткен, мына беш баланы бир келин багып атат, канча жери бар экен? 10 сотик жери бар экен. 10 сотик жерге 120 алма батат. 120 алмадан 100 эле килограммдан түшүм алса 12 тонна түшүм берип атпайбы? Бир КАМАЗ. Бир КАМАЗ. Анакей. Ана ошонтуруп адресный отургузуп берип, ошону полностью балдарычы. Балдары карайт, ошодон эмне? Мына балдарын мектепке даярдап алат. Мисалыга айтайлы, Ысык Көл облусунда айтып коелу, бир жерде бир сагырлар бар. Ата энеси жоктур балким эмне, баягылардын 20 сотик жери болсо, ошол жерге 2000 малина отургузуп берип койсо, ар бир малина 5 килограмм десе 10 тонна малина сатат, эй. 10 тонна малинанын 200 сом десе 2 миллион сом киресе кирип атпайбы үй бүлөгө? Бардыгына жетет. Бардыгына жетет, мектепке даярданат, студентине даярдайт, заборун тосот, тиягын, унун, чайын, майын алып алат. Ошон үчүн көчөттө адресный отургузганы мына ушуну токтом чыгарыш керек да. Жогорку кеңеште токтом чыгарып, онтип эле барып эле талага өкмөттүн булун чачып жүрүп келе бергени токтом. Башында ушуну айттым да мен. Эгиш эгип коебуз, анын караш, негизгиси караш. Бул чоң маселе да. Эртеге индомго дагы биз эртеге барып, мисалы үчүн Өзбекстандын же местный Кыргызстандын көчөтүн алып барып отургузуп койсок, индомдогулар ал алманы көрбөй деле калат. Себеби дегенде местный көчөттөр эң жакынкы алма бергенде 10 жылда берип атат. Ошон үчүн мен айттым да, отургузсак Темирлан интенсивдүү отургузайлы, сапаттуусун отургузайлы, капелькасын коеюлу, тосойлу, эч баягына мал кирбей турган кылыптыр, жакшынан кылып жасап берели жасасак. Бул эртеге ушундай жасашыбыз керек да, чтобы анан быйыл Куда кааласа гүлдөйт, гүлдөрүн терип коебуз, кийинки жылы уже 2-3 алмазы болот. 3-чү жылы ар бири 45-55 чейин алма берет. Ошентип ошентип жанагылар баягынын алмазын көрөт, гүлүн көрөт. Бул радость, бул деген мындай бакыт болот да булар үчүн. Алар үчүн үмүт э, жашоо. Үмүт, альхамдулилла дейт көргөн сайын. Алла ыраазы болсун, устаз. Дамла. Эми мен каалоорум эми ошол жигиттер дүйнө жүзүндө жүргөн кыргызстандыктарга айтамын, кыргызстаныбызды бак кылалы эми. Бак. Бак кылалы, ушул эң жакшы болот да. Биздин экономикабызга, жаратылышыбызга, бүтүн дүйнө жүзүндөн келген коноктор кооздугуна суктана турган кылалы. Алла таалам күч кубат берсе ушуга аракет кылалы, буюрса. Дамла, бир жакшы мынакей жыйынтыкта бүттүңүзбү? Бир жакшы бир бата бериңиз мынакей. Абдулай атайын Оштон келди, буюрса атайын ушул индамга барып буюрса. О, мен жараткан Алла таалам ушул дуа кылып отурган досторума илим казнаңды ачып дүйнөлүк акыреттик илимиңди бергин. Алла таалам ден соолуктарына күч кубат бергин, дүйнөлүк акыреттик иштерине Алла таалам өзүң жардам бергин, чарбаларына, дыйканчылыктарына, соодаларына, алтын баштарына аманчылык бергин, береке бергин. Ушул бизди көрүп отурган баардык туугандарыбыздын жүрөктөрүнө тынчылык бер, токчулук, аманчылык, шүгүрчүлүк, нур, иман, ислам, хидаят, рүштү бергинин жараткан Алла таалам эки дүйнө сиздерди бар кылсын, эки дүйнөңүздөрдү бай кылсын иманга. Алла субханала таалам сиздерди ар түрдүү өйдө төмөн кечегиндей сел кырсыгынан, кечегиндей жугуштуу оорулардан баардык
өйдөтөмөн кырсыктардан сактасын. Уул үйлөп кыз чыгарып келечекте небере чебере кырлардын колунан чай суу ичип кызматын көргөндү насып кылсын. Ушул тигип аткан бактарыбыздын мөмөсүн жеп дагы бир рахаттанганды ар бирибизге насып кылсын. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип калды. Бүгүн насихатта ушул бак даат жөнүндө сөз кылдык. Ушул Орто Азия Багбандар биримдигинин төрагасы Абдулла Ташевич өзүнүн кеңештерин, насааттарын айтты. Жана ошондой дин аалымы Билал Ажы Сайпиев бүгүн конокто болду. Кудай тала силердин да мал жаныңыздарга кудай тала берекесин берсин. Ушул 26-апрелде боло турган иш чарага баардыгыңыздар катышыңыздар, кудай буюрса. Ушул Чүй Карпинкадан саат 8:30 чыгабыз. Эгерде сунуш пикирлер болсо 705-12-14-45 номерлерине чалсаңыздар болот. Кудай тала эмне тилек кылсаңыздар баардыгын кабыл кылсын. Ушул отурушкан бактарыңыздар эл үчүн, кыргыз үчүн, мусулмандар үчүн кызмат кылсын деп атабыз. Экономикабыз көтөрөт, экологиябыз таза болот. Эң негизгиси кудай буюрса ушул чымчык жесе дагы сооп болот. Кийинки насихаттан амандашканга чейин Аллах тааланын саламы, тынчтыгы, берекеси сиздер менен болсун.